Жашоодо адам капаланганда, же үмүтсүз учурларга кабылганда, бороондон кийин тынчтык өкүм сүрөт дегенде, ал жагымсыз жагдайлар убактылуу эле. Эртеби, кечпи, көңүл чөгүп, бирок бактылуу күндөр келет. Сезимдери жараланган адамдардын жан дүйнөсү назик жана жумшак экендигин биз билип билбегендей ушул судьялардан ар тагдырларды көрүп келебиз. Демек, ал адамдарды дагы колдоп, жакшы сөздөрдү айтып, кубаныч тартуулап жана албетте боорукерлик мамиле кылуу менен биргеликте кыйынчылыктардан алып чыгып кетет экенбиз. Кайдасын көрсөтүүсүнүн 229-чу чыгарылышы назарыңыздарда. Ардактуу көрөрман, бүгүнкү эфирде изделе турган адамдарды табышууга сиз дагы көмөкчү болуп калышыңыз мүмкүн. Андыктан бизге жардам берем деген инсандар, ыктыярчылар үчүн эшигибиз дайым ачык. Редакциябыздын ишибиздин бир бөлүгү алыскы аймактардан келген каттарды ачуу менен башталат. Анда эмесе агасын издеген Үсөн уулу имам азамдын кайрылуу катына көңүл бурсак. Мен Үсөн уулу имам азам, бир тууган агам Үсөн уулу Динмухаммедди издейм. 2-3 жылдан бери үйдөн чыгып кеткен боюнча жок. Агам 1994 жылдын 14 декабрында Каракылжар районуна караштуу Кызылжар айылында төрөлгөн. 2018 жылы Ош шаарында үйдөн чыгып кеткен, ишке кеттим деп. Ошол бойдон жок. Ак кийимчен агамдын сүрөтү. Бою кичине 160-170 сантиметр. Салмагы 60-70 килограмм болот. Бир жерге туралчы эмес. Көп нерселерди максат кылчу. Акыркы иштеген иши Ошто таксиде диспетчер болду. Андан кийин кушум боюнча курулушта иштете турган бетон аралаштыргычты ижарага алып иштетип жатат деп укканмын. Кесиби жок. Ата-энебиз жаш кезинде ажырашып кетишкен. Биз апамдын колунда калганбыз. Арадан көп убакыт өттү. Апам экинчи турмушка чыккан. Ошондо агам жини келип жүргөн. Эл журт агамды табышып коюуга жардам бериңиздерчи. Жогоруда сөз болгон замандашыбыз тууралуу билип таанығандар болсо, биздин номерлерге чалсаңыздар болот. 0312-39-16-83 же болбосо WhatsApp номерлери иштейт 0706-108-898. Ошондой эле Facebook-дагы жана Instagram-дагы кайдасын көрсөтүүсүнүн өздүк баракчалары иштеп жатат. Ардактуу көрүүчүлөр, биз сиздерден жагымдуу жаңылыктарды күтөбүз. Эми студиябыздагы конокторго кезекти берели. Саламатсыздарбы? Мен бир тууган иним Жолдошов Алтынбек Асановичти издейм. 2015 жылы 4 сентябрда менин үйүмдөн чыгып кеткен. Ошол боюнча кайрылып келген жок. Свердловский РОВД-га бардык жактарга сүрөтүн берип кайрылуу кылганбыз, бирок эч майлап чыккан жок, таппай атабызда издеп. Ошо сиздерден жардам болобу деп келдик. Узун бойлуу, өз аябай тың, орусча кыргызча жакшы сүйлөгөн жигит болчу. Билбейм кандай болуп, эмне акыбалга туш болуп кеткенин мен үчүн табышмакта. Мен да ошо Жолдошов Алтынбек Асановичтин эжесимин. Алтынбек, эгерде ушул передачаны көрүп аткан болсоң, сөзсүз тилегиңди билдир. Сени мамаң, бир туугандарың баарыбыз күтүп атабыз. Саламатсызбы, Бакыт мырза. Сиз Насипти издеп келдиңиз, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Мен бир тууган байкем, 1982 жылы туулган, Талас облусунун Карабура айылынын мурунку Чымкент, азыркы Чолпонбай айылынан төрөлгөн. Уметалиев Насип Сакыпбекович. 2003 жылы 13 январда ошо Россияга самолет менен салганбыз. Анан 2013 жылдын ошо июнь-июль айларына чейин биз менен байланышта болуп жүргөн, ага чейин деле. Анан ошол убактардын ичинде паспортун жоготуп алдым деп бир айтып жүргөн да. Ошо июнь-июльдарга чейин 2013 жылдын биз менен байланышта болгон да, акыркы жолу ошо июль учурунда байланышта болуп, ошодон кийин жок болду. Соц тармактарга да кирбей калды ошо июль айынан баштап. Россиянын кайсыл жерине кетти эле? Россиянын Москва шаарына кеткен. Анан ошо өзүнүн так адресин айткан эмес, Подмосковьеде иштеп жүрөм деп айтчы. Ошо курулуш жагынан иш кылчы. Ошо 2013 жылдан бери таппай иштеп. Анан ушу только сиздердин жардамыңыздар тийеби деп сиздерге кайрылып атканыбыз ушу болуп атат. Үмүт кылып туралы, Бакыт мырза. Себеби дегенде ошол бизде да ушул чет өлкөдө шаардан сырткары чыгып кеткен мамлекеттерде дагы ошол издөө иштери менен алектенген дагы көмөктөшкөн коомдук бирикмелер бар.
Алар менен да сизди байланыштырганга аракет кылабыз. Балким табылып калат. Үмүт менен жашасак, бөрөсө күткөн жолугат дейт. Рахмат сизге. Мен Сапарова Жумаев, Шукачкарова районунун Камсымыл айында толганбыз. Ошо бул эсе 63-жылкы. Эжеңизди издеп. Эжемди издеп ошо Ростов-на-Донуда жүрүшчү. Жолдош экөө үйлөнүп бир бала болгондо келишкен май айында 87 жылы. Ошо ойдон Сабырова эжекеңиз деп. Анан Насыр күйөөсүнүн фамилиясынан өттүм деп келген ошо убакта. Андан кийин анан билбейбиз деп күйөөсүнүн фамилиясын билбей атабыз. Ошол учур кайсыл жылдарга таандык? 87 жылы майларда келген да. Бир баласы менен ошо үйлөндүк, мынакей жолдошум деп. Жыргалык жака кайсыл жака турмушка чыкты эле. Оштук деп уктук. Оштун кайсыл аймагына? Билбейм ошонусун да билбейбиз да анан. Ошокто бир тууганыбыздын баласы иштеп жүргөндө ошондон издештирсек жок экен деп таппабай деди. Ошо ойдон анан бияка кайдасынга кайрылып жазгандагыбыз болчу. Ошондо канча жыл өттү аралыктан? 34 жыл болду. Буга чейин издөө иш аракеттерин жүргүзүп келгенсиздер да? Сураштырганбыз. Бир эле Оштон, э? Башка аймактарга кайрылдыңыздар беле? Караган жокпуз да. Ошол тада Кыргызстандын ичинде эле болушу мүмкүн деген ойлоруңар бар, э? Ойлору бар да. Фатима эже, сиз кандай толуктоолорду киргизет элеңиз? Биз ошол эжебиздин аман эсен жолугушканын каалайбыз. Ошо дайынын билсек, ошо бизди көрүп отурса, бизге да кабарласын. Ошол аман эсен бир туугандар кагышалы. Саламатсыздарбы? Мен Бактыгүл атым, фамилиям Мединова. Улуттук университетти 1988 жылы бүтүргөм. Математика факультети, отделение информатика прикладной математика. Ошо жердеги ПМ1, ПМ2де окуган биз чогуу бүткөнбүз, группалаштарымды издейм. Таанагандарымдан Араван районунан Чайбекова Чынара деген кыз, Карасуу районунан Токторова Калыс деген кыз, биздин эле бела Каравалтадан Калмира, Беловоскиден Узбекова Лариса, Балыкчыдан Көпөспаева Динара деген кыздар менен окудум эле. Ошондон бери 35 жылдан жүз болду, эч кимисин көрө элек мен. Көрүшсөк, бир жолуксак деген ниет менен ушу кайдасың программасына мен да келип калдым. Оор сыноого кабылган өмүрдүн айынан эне баласынан айрылууга учураган тагдырлар аз эмес. Балким ага дагы бир жүйөлүү себеп болгондур. Мен ошону өз оозунан угуп түшүнөйүнчү кечирдим апамды деп энесинин издеген балдар аз эмес. Бирок ошол кароосуз калган балдарды башынан сылап өгөй болсо да өз балдарындай чоңойткон апаларга дагы ыраазычылык билдирип кол чаап койсок. Кийинки каарманыбыз апамдын ким кандай адам экенин билген менен ага деген сүйүүм издөөгө түрткү болду дейт. Апаке, бир көрүнүп коюңузчу дейт. Анда сюжетке көңүл буралы. Өзүн жашырган каарманыбыз атын сыр бойдон калтырууну суранганынан улам анын атын Нурзада деп атап койдук. Ал алгач маегибиздин башынан эле тумшуктууга чогутпай, канаттууга кактырбай, эч нерседен кем кылбай тарбия берип баккан апасына ыраазычылыгын улам билдирип, тагдырдын бурулушуна нааразы болуп, эмне үчүн ушундай жакшы аял мени төрөгөн өз апам болуп калган эмес деп кейип эскере кетти. Өкүнгөнүм биринчи эле апам аядым. Ушул эл билет менин кандай апам, кандай жакшы апам бар экенинчи. Болгону эле ошол төрөгөн болгон экен. Ушул апам неге мен өзүм апам болуп калбады деп өкүндүм. Себеби жакшы адам болушу. Жакшы адам, анан ушунчалык чоңойсо, ушунча мен мүтөрчүм да мурда бирдекени алгым келсе, ошону алдырып тынмайынча бирдекени кылам десем, ошого кылып түйүнө жетмейинче токтоочум да. Анан ошондо ойлондум, мен ушунчалык бардык эмелериме көрсөтсөм деле ушунун баарына мени төрөөзү деле чыдаганына. Апасы менен атасы эки жолго түшүп ажырашып кеткенден кийинки окуядан улам Нурза да өзүн бакма кыз экендигин билген. Чоң апасы менен бир айыл апада жакын жашагандан улам бир күнү ал адаттагыдай эле алардын үйүнө ойноп чуркап жөнөйт. Ал барган сайын сүрөттөрдү карап балалыгына көз чаптырып жыргап алчу. Кыңыр иш 40 жылда билинет деген сыңары ошол күнү Нурза да сүрөттөрдүн арасынан документтерди ачып жатып өңүнөн кетип алдастап калат. Анан ошо документтерди карап атсам эле ичинде бир кагаз жүрөт. Бүктөлүп ошол кагазды ачып эмне болду экен деп окузам.
ошол арыс дегенге көзүм түштү да, булгандай арыс дөйлөнөн окузам ошол апам менен атам сотто ажырашып аткан кездеги апамын сотко жазган арыз экен да. Ал арызда биз ошол ушунчанчы жылы кызым багып алып ушундай деп атаганбыз. Ошол бир үйүбүздүн документ бир үйүбүз ушул кызыма калсын деген экен. Ошол жерден эле өзүмү жоготуп мен андайды күтпөгөм да. Мен өзүм апам, өзүм атам деп жүргөм. Ошол жерден эле өзүмү жоготуп ушундай жаман акыбалда болуп 3 күн тамак иче албай башка кыла алып. Ошол сырыңыз менен дагы бирөөлөргө айтып бөлүштүңүзбү? Ошол жерден эле эмне кылсам деген ой кетти. Биринчи мындай алсыз болуп калдым да ошол жерден. Бирөөгө муктаж болуп эмне кылам эми деп башым маң болуп. Анан ошол жерден чоң энем, чоң апам да, анан чоң энем экөө сүйлөшөбүз, өзүңө кел деди. Жакшынакай болуп өзүмө келем эткенден кийин апаң өзү оорукчан болсо, сени кандай кыйынчылыктар менен кандай ушу бала деп жүрүп ушу сени багып алып кандай кыйынчылыктар менен чоңойтту. Кейиген ырза да ошол кезде 17 жашында эле. Эркин учкан куш сымал бир алыс жака басып кеткиси келсе бир туруп өзүн токтотуп жатты. 3-чү класска чейин төөлөрүнө көтөрүшүп экөө ажырашкан кезге чейинчи. Эркелеп аябай ушундай көрбөгөндү көргөзүп, кийбегенди кийгизип, ичирбегенди ичирип ушундай ушунчалык жакшы багышты да. Өзүм деле ойлондум, ушундай эми мурда тентек болсом дейм, жакшы кыз болушум керек. Тилекке каршы ал окуядан кийин көп өтпөй эле бакма апасы дүйнө менен коштошуп көз жумган. Учурда Нурза да өз апасын дагы таап жолукканды каалап келет. Ар ким эле ошо багып алды дегенден кийин биринчи эле өзүнүн тууган энесин эстейт, ойлойт экен да. Мен деле биринчи эле эми багып алган эне туугандыкы эмес, баккандыкы дейт. Багып алган энеми деле ойлодум. Тууган ошол эле моментте мени ким тууду, ким төрөдү деген ой келди да. Кандай адам болду экен дегенчи. Биринчи эле ой ошол келди. Анан бирок ошондо эле ойлондум. Эми бул апам турса деле мен издеп көрөм депчи. 2014 жылы өз алдымча издеп да көрдүм. Эми биз деле жаш эмеспиз. Сыр болсо сыр бойдон калсын. Кээ бирлер бар го, эмнеге таштадың анан, эмнеге минтиң деп көрсөтөм анан, менде андай ой жок да. Мен мүмкүн жакшы жашабас, биздики өзүбүзгө өзүбүзгө жетет Кудайга шүгүр. Өзүм бала чыккан бар, жолдошум бар. Төрт балалуу, 2 уул, 2 кызым бар. Баары эле жетет, бирок кээ бирлер айтат, эмне кыласың издеп, эми эриң бар, күйөөң бар, балдарың бар, ошолор сага бир тууган. Жок, баары бир ар бир адамдын ар нерсенин өзүнүн орду бар экен да. Может коркоттур эми жолуксам эмнеге төрөп кетти мынтип, мен антпейм да. Мен наоборот өз энимди кабыл алып, эми кабыл алса. Маалыматка ылайык, мындан 34 жыл мурун Мырзаданы Кочкор Ата шаарчасындагы төрөтканага төрөгөн апасы таштап кеткен. Окуя 1987 жылдын январь башы же аягына туш келет. Мырзаданы жаңы төрөгөн жаш келин апасы менен келип төрөтканага бир айдан көбүрөөк убакытка дейри ымыркайга эмчегинен сүт эмизип келип кетип турчу экен. Ошол мени Кочкор Атада ушу Шакен деген эже ошол апамдарга айтып, апамды ушинтип бала багып алсам же төрөзөм же бала багып алсам деп арманын угуп жүргөн эже бар экен. Эжелерибиз болуп кетет. Ошол эже ошол жерге мени больницага таштаганын көрүп калган экен. Роддомдогу главврач менен жакшы мамиледе болчу экен да. Чай ичип бирде отурушчу экен анан. Ошондо ошол жерден угуп калган экен. Бир кыз келди. Бир эмгизип канча күндөн бери ушу же таштай албай, же эметиш албай жүрүшөт, кыйыл албай. Канча күн болуп калыптыр ошондо? Бир эметкенимде бир 40 күндөй болуп калды, эмгизип жүрөт, келип кетип, бир чоңдун кызы болгон экен. Канча жашта экен? Жаш кыз экен, 17-18 жаштагыдай эле кыз экен. Апасы ээрчитип жүрөт, бая кыз көп деле нерсени билбейт, эми да жаш кыз экен. Анан апасы улам ээрчитип келип, апасы эле ушундай күйүп атат. Ушундай келип эле таштабасам болот эле, мен таап алам баары бир деп ушинтип айтып атат. Анан ушу күйөөсү бир чоң болуп иштеген киши го деп айтышты да. Кыздын атасы ошондой иштеген киши го. Ошо абройума шек келет деген эле. Ал кезин күйөөлүгүм эмес, канча иши? Менин күйөөлүгүмдө 1987 жылы 28 январда деп жазылган. Орус кемпир ошондо главврач болуп иштечү окшойт. Мен да точно айта албай атам, бирок ошо главврач болуп иштечү окшойт. Ошол кабыл алган экен.
Ал кезде Нурзаданын бакма апасы көп жылдан бери согунчу Ооганабай алде жит назар болуп, бала асырап алууга эки көзү төрт эле. Бирөөлөр аркылуу төрөтканага кыз түштү, жууштуу оорулары жок, ден соолугу бекем дегенди укканда эле буту-бутуна тийбей кыз болсо да ала берем деп сүйүнүп чуркап жөнөгөн. Калгандан кийин дейт, сүйүнүп дейт, баланы майда чүйдөсүн көтөрүп, анын узун көтөрүп, анан тиги сүйүнчүгө деп тортмот көтөрүп, анын муну көтөрүшүн деп биздин үйүбүздө аштым дегенбиз дейт. Бир күн жатып кал деп ошентсе жок. Деп такси чакырып алып. Азыр эле кетип калайлычы. Бир күн жатып калсам кайра алып кое тургандай сезилип атат. Кетип эле калайлычы деп ушундай алып качыптыр да. Кежин баланы деле кичинекей зегинде багыш абдан мүчүлүктө отурган болуш керек апаңызга. Аябай кыйналган дейт. Чоң энем айтат. Биз айылдын башында жашачубуз, а чоң энемдер этегинде ортурагында жашачы да. Саат 2 боло, 3 боло ушу ооруп атсаң кана эмчегин болсо сала салсам деп ыйлап көтөрүп келчи дейт да. Кайнатам ушинтип калды да. Кек сактабаш керек балам. Муштал кыйналып жүргөндүр. Бир нерсени адам бир жөн эле бир оюна келгенде кылып койбойт. Бир турмуштун кыстоосунан кылат бул нерсени деп айтты да. Мүмкүн сыр бойдон жолукса сыр мойдон деле мен сырды деле сактап ушу менин угушумча азыр бир элүүнүн тегерегиндеги аял экен да. Мен деле энемин ушул келсе апа деп эле кабыл алам. Мен үчүн апам мойдон калат. Ошол апа сизди сагындым. Мүмкүн ошо балдар бардыр. Мен бир туугандай болуп катташам. Мен сезем да бир туугандарым бар. Эми студиябыздагы конокторго кезекти берели. Мен Арыкова Мейримгүл Шаршенова. Мен бир тууганын издеп жүрөм. 36 жылдан бери жок. 36 жылдан кийин биз мен 1988 жылы Москвадан барып көрүшүп келгем. Ал көрүшүп бир ай жүрүп бала чакасы менен жүргөнүн жашап жүргөнүн көргөм. Андан кийин мен ооруп калып 1990 жылы Токтолу районуна келип кеткен мен үчүн. Андан кийин ошол жакта балалуу чакалуу болуп калып, ошо 90-жылы келгенде мага минт айткан. Мен фамилиямды котором. Кийин айтам сага бир тууганым. Себеби дегенде мунун сөздүн артында иши бар деп. Өзүнүн фамилиясы Шаршенов Жолдошбек Шаршенович болчу. 1958 жылкы 14 июнда төрөлгөн. Токтогул районунан. Менин фамилиям сал окшошпойт, себеби дегенде атамдын атасынын атынан, а отчеством Шаршенова. Мен андан 2 жаш күчүмүн. Туулуп өскөндөн экөөбүз эки эле бир турганбыз. Ошол жылдан бери мен издеп такыр дайын биле албай жатам. Өлү тирүүсүн да билбейм. Эгерде мүмкүн болсо мага кайрылып жасап бир көрүшкөнгө зарын. Өзү жок болсо балдары таанып калабы деп Усаты деттечи атамды. Ошо мурутунан таанып калабы деп ошо сүрөтүн кошоп келдим. Сиз Москвага бардым дедиңиз. Ошондо кайсыл жерге барып келдиңиз? 88 жылы август айында баргам. Ошончо ошол кезде 3-чү кызы төрөлгөн Викторина. Ага чейин булар Ошто иштеп, Ошто 2 1 кыз 1 уулду болушкан. Ал 1982 жылкы улусу. Ортончусу 95 жылкы. Алардын аты жөнү бүт кыргызча коюлган, аялы орус. Аялынын аты жөнү ким? Аялынын аты Барсукова Татьяна Ивановна. А агам кийин фамилиясын которгондо Иванов Георгий Иванович болуп которулат. Ушул эсиңде болсун бир борум. Кийин издегенде ушундан издейсин деп айткан. Ошол менен 2 кыз, 1 уул бар. Ошондон бери биз көрүшпөйбүз. Мен уулум Беккожоев Мирлан Асанбаевичти издеп келем. Ал 1973 жылы 4 апрелде төрөлгөн. Баламдын жоголгону 2 жыл болду. Дайынсыз жоголду. Кыргызстандын ичинде болсо ал кайрылып келмек. Өтө тың бала эле. Маршрутка айдап иштечү. Кайсыл жакта? Бишкекте ушул жерде 161-де. Анан ал маршрутка иштебей калгандан кийин стройкага ооп аткан. Там салган, тамына киргизем, түлөө берем деп келип, кыздарым бир туугандары издеп таппай калдык. Кыздарым издешти,
Бишкектен издетти. Ушуга чейин дарын жок болуп атат. Айылга барып келип жүрчү. Анда деле мамилеси жакшы болчу. Иштейм. Жакшы турмушта жашасам деген ой тилеги бар эле. Анан ошо четке чыгып кетти го деп ойлойм. Тышка чыгып кетти го. Кандайдыр бир сырлар менен бөлүшүп турчу элеби? Себебинде сыртка чыгып кетүү үчүн дагы бир ойлору, максаттары, кыялдары менен бөлүшөт айрым адамдар. Казакстанга барып иштеп келген стройкадан. Анан мага бир жолу айтты эле, ошо Казакстанга барып иштеген жеримен барып иштеп келсемби деп бир айткан айылга барганда. Айылдан да стройка жүргүзүп атасына жардам берип кеткен. Анан бул кызымдын колунда болчу агасы. Анан ошентип жоголду. Анан эми балама эгер де мени көрүп атса телевизордон же бир тең түш жоролору менин дайнымды сени издеп атыптыр деген сөз укса, балам телестудияга кайдасыңга кайрылганың? Мен сени күтүп атам. Карып баратам. Мен көзүм өтүп кетсе топурак сала албай калып жүрбө балам. Келгенин күтөбүз. Агам болот Беккожоев Мирлан Асанбаевич. Байкем шаарда Бишкекте көп жылдан бери иштеп жүрчү, маршруттук линияда иштечи, машинени да жакшы оңдочу да. Анан ушу кандайдыр бир себептер менен эле ушу бирөө эчитип кеттиби деп ойлойбуз да. Ошол эң акыркы жолу 2019 жылы 30 майда телефон менен сүйлөшкөнбүз экөөбүз. Ошондо айттын алды болчу. Ошол болду, айттан кийин мен үйүнө барып таппай калдым, өзүнүн үйүндө жашалчы, жаңы там салып бергенбиз. Андан кийин эле 2 жыл болду таппай калдык. Ошо издеп атабыз. Эгер бизди көрүп аткан болсо, ушу кайдасың программасына кайрылып, кайтып келисин күтөбүз. Студиябыздын телефондору жана социалдык баракчалары экраныбызда жазылуу, табышууга алып келген кубанычка сиз дагы себепкер болуп калыңыз. Адаттагыдай эле биз менен Кыргыз Республикасынын улуттук кызыл ай коому үй-бүлө байланыштарын калыбына келтирүү долбоору болмокчу. Анда тозбалалык студиябызга Салтанат Абжапарова жана Адилет Азимбаев. Кош келиңиздер. Студиябызга келгенде жаркырап, дагы бир жоголгон адамды таап, кубанычтуу жаңылыктар менен кабардар кылат экен деген ниетте күтүп алабыз сиздерден. Сиздерде ушу биз менен чогуу көрүүчүлөргө байланыштуу болгон кандай маалыматтарыңыздар бар, кабардар кылып өтсөңүз. Рахмат бизге ушундай эфирден мүмкүнчүлүк берип, телекөрүүчүлөргө биздин алып барган жумуштарыбыз жөнүндө кыска айтып, кандай инструменттер бар, кайсы убакыттарда арыздала алабыз, жакшы ушул табылгандар жөнүндө дагы айтып бергенге уруксат бериңиздер. Биздин улуттук кызыл ай коому ушу 30 жылдан бери издөө иликтөө менен алек болобуз. Анан биздин ар бир өкүлчүлүктө биздин өкүлчүлүктөр бар. Ошол жерде атайын кызматкерлерге кайрылып арыз жазыш керек да. Алар сайтка киргенде өздөрүнүн баягы дарегин жазат. Анан телефон, уюлдук телефону жазып коет. Бизге ал ошол база данныкка келет сайт аркылуу. Биз өзүбүз кайра чыгабыз да, кат жазабыз же телефон чалуу болот. Сиз бул офиске барасыз дагы арызды толтурушуңуз керек. Сиздин арызыңыз биздин издөөбүзгө туура келет экен. Биз буга мүмкүнчүлүгүбүз бар, жардам бергенге аракет кылабыз. Биздин ушул кызыл ай коомунун же болбосо кызыл кресттин ушул издөөлүктөсүнүкү мындай ар бирине кадамдуу жардам беребиз да. Эске салсак, көрсөтүүлөрүбүздүн 226 чыгарылышында Абдраимова Батма сиңдиси Дымашок Батиманы издеп, миграция департаментинин кызматкерлеринин жардамы менен Украинанын Донецктеги аймагынан табылган эле. Анан кийин биз студиядагы уюлдук телефон аркылуу WhatsApp'тын видео чалуусу менен эже сиңдини байланыштырганбыз. Бир туугандарын жолугушуусуна көпүрө түзүп берген улуттук кызыл ай коому Батима эжени Украинадан Кыргызстанга келүү жолуна зор салымдарын кошуп жатат. Издеген табат, күткөн жолугат. Мына ушундай жагымдуу маанайда бүгүнкү көрсөтүүбүз сонуна чыкты. Издеп күтүүнүн артынан жүрөк жылытар кубаныч бар экенин унутпаңыздар. Жакын адамыңыздар, жаныңыздарда болсун.